болсун, сен жаман айыл кандай экенин билбеген үчүн нааразысың. Көбүн аял диндар. Намаз окуйт, орозо тутат, жолук салынат. Анан кичине иш кылбай коет да. Ошого эле нааразы болуп, башка жакшы болбойт болчу. Аялың такыба, бирөө менен жүрбөйт, намазын калтырбайт, Куран окуйт, а башкалардын аялдары жаман. Идиш жууп атканы менен башка нерсе кылып аткан болушу мүмкүн, алдап аткан болушу мүмкүн. Сен аял чөнтөгүн чукулабайт, билесиңби? А башка бирөөнүн аял чөнтөгүн калтырбай башка кылып коюшу мүмкүн. Сен аялың жалган айтпайт, билесиз? Башка аял жалган айтышы мүмкүн. Сенин аялың сен айтып бир жактарга барат, башка бирөөнүн аялы айтпай кетип калышы мүмкүн. Сен өзүңүн аялыңын жакшы экендигин сезе албай жүрөсүң, урматтуу бир тууганым. Салыштырып көрүш керек да. Диндар аял таптакы бөлөк баары бир. Аялдарын жамандап берет, отурсаң болбогон проблема айтышат да. Мураттала Жадаматова эстүү кишилер айтат да, ажылыкка барып келгенде жылы отчет алып атат. Быйыл ажылыктан мындайсын айтып атышат дейт. Булардын бардыгы майдасындар экен, демек чоң проблема жок экен дейт да. Чындап адам арызданганда биринчи эң күчтүүсүн айтат да. Эң күчтүүсү проблема болбогон болсо, демек анда чоң проблема жок деген сөз да. Мен биринчи арызданып баштаганда биринчи кандай эле токтотту, бол, сен кетип жаша барды, учуп кете бер сразу эле. Бул болбогон нерсе. Эрди катын Нурсат эси кеткен болушат.